Достор, жаңы Хайп проектке кирип жатам. Бул жерге email, бул жерге пароль, бул жерге тийбейсиздер, анан Sign up ты басып аласыздар. Мына, достор, минимум акча чыгаруу 3 доллардан өйдө экен. Регистрация болгонубузга 200 доллар бонус берет экен. 12 доллар салышыбыз керек экен VIP 1 алыш үчүн. Күнүнө 3 доллар 60 цент иштейт экенбиз. VIP 2 алыш үчүн 72 доллар салып, күнүнө 22 доллар иштейт экенбиз. Ал эми VIP 3 алыш үчүн 172 доллар салып, күнүнө 54 доллар иштейт экенбиз. Азыр биз үчүн бир дагы VIP ачык эмес, көрүп атасыздар. Биздин балансыбызда 200 доллар бар. Эми могу жерди басып, мынакей, VIP 0до турабыз. Азыр бул жерди басып, VIP 1ди көрүп алайлы. Азыр, мынакей, VIP 1 212 доллар экен, бизде 200 доллар бар, ошондо 12 доллар салып алабыз. Бул жерди басабыз дагы, бул жерден адрести алып, ушул адреске акча которобуз. Достор, акча салганыбыздан кийин биздин акчабыз 3 мүнөттүн ичинде түшүп калат. Азыр көрөлү, обновить этели бир. Мынакей, балансыбыз 212 доллар болуп калды. Анан биз үчүн азыр могу жерге киребиз дагы, көрөбүз, VIP 1 ачык биз үчүн, мынакей. Эми бул жерге кирип, задание аткарабыз. 3 доллар 60 цент иштейт экенбиз. Азыр эми ушул акчаны чыгарып көрөлү. Мынакей, 3 доллар 60 цент иштедик, ошону азыр чыгарабыз. 3,5 доллардан өйдө акча чыгарсак болот экен. Мына, достор, 3 доллар 60 цент деп жаздык. Бул жерге TRC20нын адресин койдук, бул жерге пароль жаздык. Эми Confirm ду басабыз. Мынакей, успешно кетти. Азыр бул жака кирип, финансы деген жерге кирип, мынакей, 200 доллар бонус берген, 12 доллар салганыбыз турат. Бул жерде 13төн 9 мүнөт өткөндө 3 доллар 60 цент чыгарганыбыз турат. Мына, достор, 3 доллар 60 цент биздин балансыбызга келип түштү. 13төн 9 мүнөт өткөндө, 1ден 9 мүнөт өткөндө, тиги жакта дагы 1ден 9 мүнөт өткөндө 3 доллар 60 цент түштү, 321 сом болот экен. Мынакей, бул жакта дагы 13төн 9 мүнөт өткөндө чыгарганбыз, акчабыз барды. Эми VIP тарифтер боюнча тааныштырып кетсем, VIP 1 тарифин биз 200 доллар бонус алып, үстүнө 12 доллар салып, VIP 1 тарифин алып, 3 доллар 60 цент иштеп, бүгүн эле чыгарып алдык. Ал эми VIP 2 тарифинде 72 доллар салат экенбиз, 200 доллар бонусу бар да, анан күнүнө 22 доллардан иштейт экенбиз. Ал эми VIP 3тө 372 экен, ошондо 200 долларды алып салсак, 172 доллар салып, күнүнө 54 доллардан иштесек болот экен. Ал эми VIP 4 тарифинде 572 экен, 200 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 120 доллардан иштесек болот экен. Андан кийинки тариф VIP 5 тарифи 1000 доллар экен. Мындан дагы 200 долларды алып, ошондо 800 доллар салып, күнүнө 2 доллар, ой, 260 доллардан иштесек болот экен. Калган VIP тер менен да таанышып чыксаңыздар болот, VIP 10го чейин бар. Биз бул жерден эң кичинекей гана VIP тарифин сатып алдык, себеби риск бар, достор, аябай чоң процент менен төлөйт, ошондуктан риск бар. Риск кылганга даяр болгон гана акчаны салып сатып алдык. Анан бүгүн эле 3 доллар 60 цент чыгарып алдык. Анан могу Team деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылка ңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч ровенден акча түшүп турат. Мисалы үчүн, сиздер чакырган адамдан 13%, андан экинчи линияңыздардан 3%, үчүнчү линияңыздардан 1% рефералдан акча түшүп турат. Жалпысынан сайттын дизайны ушундай, достор. Сайтка акча чыгарганда Trust Wallet ке чыгардык. Көбүнө суроо болот, кайсы кошелек ко чыгардыңар деп. Криптовалютный кошелек Trust Wallet ке чыгардык. Акча салганда биржа аркылуу салдым, Binance биржасы аркылуу ошол. Анан бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот. Ушул жер аркылуу админ менен байланышып, бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Ушундай, достор, жалпысынан сайт. Кааласаңыздар, иштеп көрүңүздөр, бирок риск бар экенин унутпаңыздар. Аябай чоң процент менен төлөйт, риск бар. Риск кылганга даяр болсоңуздар гана акча салып иштеңиздер. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ошол, достор, тынч болуңуздар.